Бүгінгі қазақ прозасында жаңашылдыққа барған қаламгерлер. Заманбап қазақ прозасында жазушы Төлен Абдиковқа өзгөчө орын бөлөтүлөм. Чыгармасы идеялық тематикалык мазмун менен айырмалуу. Ал учурдун чыныгы кырдаалына толугу менен лайык келген кызыктуу каармандарга толгон. Биздин бүгүнкү маегибиздин темасы оң кол аңгемеси болмокчу. Каламгердин оң кол аңгемеси. Макмал Мыса, акын, Казахстан жазучылар жана журналисттер бирлигинин мүчөсү, Ильяс Жансугуров жана Мукагали Макатаев атындагы адабий сынактардын лауреаты, Казахстандын биринчи президентинин фонду уюштурган республикалык алтын тобулгу сынагынын башкы сыйлык ээси, Казахстандын 100 жаңы жүзү долбоордун жеңүүчүсү. Төлен Абдик адам жанын. Төлен Абдиковту адам жан дүйнөсүн изилдөөчү деп эч коркпой атоого болот. Чыгармалары бул дайыма дээрлик өзүнчө философиялык, психологиялык ачылыштардын топтому. Абдиковтун чыгармалары терең маанилүү ой толгоо, каармандар коом менен диалогко көп чыгат. Автор аларды ар кандай кырдаалга коет, эркин сынайт, бирде аларга шек жаратып, бирде өздөрүнө ишенимдүүлүк үйрөнүн берет. Алар автордун өзү сыяктуу дайыма чындык издейт. Жазуучунун аңгемелери бизди өзүбүздөн каармандарды, ал эми чыгармадан купуя маани издөөгө мажбурлайт. Төлен Абдиков, жазуучу, драматург, 1942 жылы Костанай облусунда туулган, Казахстан Республикасынын эмгек сиңирген ишмери, мамлекеттик сыйлыктын лауреаты. Көк чээк, күзгү жалбырактар, чындык, айтылбаган чындык жана башка повесттери менен аңгемелердин автору. Анын чыгармалары орус, украин, өзбек, кыргыз тилдерине которулган. Парасат майданы повести үчүн пен-клубтун байгесин алган жана Франц Кафка атындагы сыйлыктын лауреаты болуп калат. 2013 жылы өлкө президенттин жарлыгы менен көрүнүктүү адабий ишмердүүлүк үчүн жогорку мамлекеттик сыйлык Парасат ордени менен сыйланган. Әдебиет алаңында жазушылар мен ақындардың арасында өзара қалжың әңгіме бар. Адаби чөйрөдө жазушылар менен ақындар ичинде тамашалоо кеп бар. Айтсак, ыр жазып баштап анан прозага өткөн жазуучуларды поэзияга чейин бышпай калгандар деп атап коюшат. Ал эми өз кезегинде акындарды дүмбүл, бала ойдон калган жазуучулар деп коюшат. Айтсак, Төлен Абдиков дагы адаби жолун поэзиядан баштаган. Бул жөнүндө ал өзүнүн маектеринде айткан. Бул тууралуу бир сыйпатында айтканы бар. Анын биринчи аңгемеси Казахстандын жаш жазуучулары жыйнагына кирген кезде Төлен ага окуу жайда 4-чү курста окуп жүргөн. Жыйнагында жарык көрөт. Китеп курасы. Жыйнактын түзүүчүсү белгилүү сынчы Зейнолла Серкалиев болгон. Ал Төленди өзүнө чакырып айтат. Чыгарма жыйнакка кирди. Эми сиз мага мындан ары жазбай коюуга эч кандай моралдык укугуңуз жок дейт. Өзүнүн аңгемесин эч бир жыйнакка жибербеген жаш жазуучу абдан таң калат. Көрсө аны эле 50-жыл жаш гезитинен окуп Абиш Кекилбаев өзү жыйнагы үчүн басууга сунуштаган экен. Ал гезит Төлен ага өлең де жазып жүргөн. Ал жылдары Төлен поэзияга кызыгып жүргөн. Ал эки жанр ортосунда поэзия же прозанын кайсынысын тандаарын билбей жүргөн. Бирок бир жолу жазуучулар бирлигине Музафар Алимбаевка ырлар жыйнагын алып барат. Ал анын ырларын Казак адабияты гезитине сунуштоого сөз берет. Бирок гезиттери ырдан мурда прозасы жыйнак менен жарык көргөндүктөн ошентип акын эмес жазуучу болуп калат. Агабыз бир жолата прозаны таңдаган экен. Бүгүнкү күнү таланттуу жаш жазуучулар акындар ар түрдүү адабий ресурстарга жарыялоо менен белгилүү боло алат. Алардын ичинде эң белгилүү жана таанымалуу бул адабият порталы. Мында ар кыл жанрдагы чыгармаларды, аудио китеп, котормолорду көрүүгө болот. Жаштар ичинде мыкты жана таланттууларды аныктоого мүмкүнчүлүк түзгөн ар кандай кароо сынактар дагы бар. Жазуучулар бирлигинин колдоосу алдында жыл сайын жаңы калем кармаган жазуучулар менен акындардын жаңы толкун деп аталган поэзия жана проза сериялары чыгарылат. Басма иши тууралуу айтсак, Үркер адабий журналы чыгармачылыгы жаңы башталган жаш адабиятчыларды гана таанытат. Азыркыга чейин окурмандар ичинде көп жылдык тарыхы бар Жылдыз, Казак адабияты журналдарына талап жогору. Жаштар үчүн бул басылмаларга чыгармасын жарыялоо өзгөчө сыймык. Негизи адам жаны күрделүү алем. Жалпы адам дүйнөсү изилденелеги алам. Жазуучунун Парасат майданы чыгармасын окусаңыздар керек. Анда адам жан дүйнөсүнүн экиге бөлүнүшү, акыл менен сезимдин согушу баяндалат. Каармандын азап тартуусу өз жанын коюуга даяр аутсайдердин эки жактуу мамилесин жаратпай койбойт. Башкы каарман акыры өзүн өзү өлтүрүүнү чечет. Окурмандын өзүнө дагы адам жан дүйнөсүнүн күнгөй тескейи эмне экендигин аныктоого туура келет. Бөлүнгөн жан дүйнөсү менен акыры өз-өзүнө кол салат.
Менимче чыгарманын идеясы оңгол чыгармасын деле камтылган. Андыктан аны белгилүү кылуу менен ошол аңгеме кайсыл бир деңгээлде автордун андан аркы адабий тагдырын аныктаганы дагы жөн жөрдөн эмес. Адабий ортада таанылууна себепкер болгон экен. Эмне үчүн мен каалагандай гана болбойт? Жашоого карата мындай көз караштан мени оңгол аңгемеси оңдогон. Төлөн Абдыков баардыгын ачык айкындык менен ачып берген шексиз талант. Ал эми талантты акылсыз гана адамдар тааный албайт. Енді әңгіменің өзіне тоқталайық. Әңгімеде дәрігер шығарманың өзіне генен тоқталалы. Әңгіме бірінші жақтың өзінен баяндалады. Жаш дәрігер өзінің жашосы жөнінде, өзінің жеке қатысқан оқиялары туралы айтып береді. Клиникада қанты іштеп аштағандығы, бейтаптарды іздегені, олардың жүрім-тұрымына байқау салғаны, оларды талдап жана түсінуге әрекет қылғандығы баяндайды. Жан дүйнө қиыншылығына қабылғандардың ахуалы түсінікті, оларды дарылық олады. Ал эми өздөрүн ойлоп чыгарган жабык түйнөдө жашаган андан дагы оорул адамдарды аяктыруу татаал. Дарыгер бул көрүнүш боюнча ойлоно баштайт. Ой талкысына салат. Әңгімеде жас дарыгердин назары ошентип дарыгердин байкоосуна Алматы жаш бейтап кыз туш келет. Оңгол аңгемеси анын жолугушуусу тууралуу баяндоодон башталган. Аталуу сыры мына окуядан башталат. Наурыз айының аяқ кезінде бізге марттын аяғында бізге 17 жашар жаш қыз келіп түшті. Қаул алуда қыздың атынесе, ал бірнеше жолы өз жанын қиюға әрекет қылғандығын, өзін дымықтырғысы келгендігін айтып беріп. Жақындарының арты менен ғана ал тірі қалған. Басқаша баяндайды. Әлеме қыз өзінің оң қолын көрсетіп, бардығын басқаша айтып береді. Ал мен емес, ушул қолмаға қорқыныш келтіреді. Ал менікі емес, чоочун, ал мені өлтіргісі келеді дейді. Бізде ушундай адамдың екі бөлінісі деп аталады. Бул психопатологиянын типтеринин бири. Анда бейтапта эки беттин пайда болушу сыяктуу. Демек чыныгы жашоону башкача кабыл алууда көйгөйлөр келип чыгат. Бир кызыгы жас режиссер Жанбек. Режиссер Жанбек Карбозов так ушул аңгеме боюнча кыска метрдеги 30 мүнөттүк тасма тарткандыгы жана Жургенов атындагы көркөм өнөр академиясында дипломдук ишин жактагандыгы кызыктуу. Кургаган экен. Драмалык психология. Тасма психологиялык драма жанрында жасалган. Ошол эле учурда ал өзүнүн көз карашын толуктап кошуп көркөмдөйт. Мисалан, аңгемеде оорулу кыздын энеси бар. Аны улуу атасына алмаштырды. Кадрда дарыгердин колунда ата деген китеп болуп калгандыгы дагы кокустук эмес. Аңгемедеги оңгол адам. Аңгемеде оңгол бул адамдын элестетүүсүнүн, өзүнөн экиге бөлүнүүнү издөөнүн белгиси. Буга таң калган дарыгер тагдырдын оорусуносу башына түшкөн кызга байкоо жүргүзө баштайт. Бир күнү бул жагдайды өз көзү менен көрөт. Қасындам, қорпа, қасындам. Еш бол, болды, қазір басылады, қазір басылады. Алма ұйқыға еңі Алманың көзі үйлінген кезделе анын оңғолы өзін мұнтуға ғарекет қылады. Бул учур медицинада психологиялык жана генетикалык оору катары белгилүү. Бирок жазуучу бул жөнүндө каармандын ичинде экинчи адамдын болушу тууралуу сөз кылат. Көптөгөн чыгармаларда белгилүү бир аракет. Көптөгөн көркөм чыгармаларда адам жан дүйнө азап тозогу менен ийгиликсизден улам өзүн өзү өлтүрүүгө аракет кылган учурлар көп баяндалган. Ал эми алманын оңголу анын жашоосунун жана бактысыздыгынын чындыгы. Адам жамандық жана күнөөштөрдү кантип жасагандыгын сез албаса, ушундай колдор менен канчалаган зыян келтирилгендигин ойлоп көрсөкчү. Алмадагы акылдан ажыраган Азизилдин торуна түшүп калган сыяктуу. Каугарсыз кыз. Жас дарыгер алманын боюндагы сулулук менен көркөмдүккө тагдырынын мунчама дарыгер ошол сулу кызды тагдыр эмне үчүн мындай оор сыно менен жазага туш кылгандыгын түшүнгүсү келет жана бейтапка акылдат көңүл бура баштайт. Ал улам көбүрөөк жага баштайт. Ага тартылат.
жанында олғысы келет, көпкө сүйлөшүн угалайт. Бир жолу кыз өзүнүн кыялы жөнүндө айтып берет. Көрсө ал кыз тар бөлмөдө чыгып, таза абада сейилдегиси келет экен. Жаш дарыгер кыздын суроосунан баш тарта албай, дарыгерлик этиканы бузат дагы көчөгө алып чыгат. Көчөгө алып чыгат. Жауратқан күн мұнды неткен қоңыр салқын көзгі Дербетілген ақ қайыңның жапырағын өзді Арманымның айдынында егіз аққу жүзді Ғашықтарға ғат ал тағдыр айырмасын бізді Жібегім бол тілегім сол әзгі Бұл күн қыз өмірінің Ошол күн қыз үшін абдан бақтылы олот Ал гүлдөй жайнап чығат Еркіндеке рахаттанат Өзі шенген жігіттің жанында өзін бақтылу сезет. Еркін жүрді. Алар жетелешіп алып, еч нерсені ойлын бостон сейілдішет. Күн кеш кіріп, кечінде ауруканага қайтып баршат. Қачан мен сейілді жөнінде эпизодты оқығанда, эмаларды бардығы жақшы болат. Жақшы жақа өзгөрөт деп ойлогом. Дарыгер қандай болбосун, алманы сақтап қалыш керек деген ойго токтолот. Ал кыздын оң колун кесип салса, оорусу өзүнүн өзү жоголот деп ойлонгон. Ошондой сунуш менен клиниканын жетекчилигине кайрылат. Бир жагынан өзүнүн кесиптик милдетин аткарып жаткан, экинчиден жүрөктүн каалоосу менен аракет кылган жаш адиске жол табылгандай болот. Эми бардык көйгөйү кыздын колунда деп ишенип калат. Алманын бүткүл жашоосу ошондон көз каранды болот. Жазуучу дарыгер менен бейтаптын өзара мамилесинин тарыхын, алардын жаңы пайда болгон сезимдерин кылдат бере алат. Бир жолу алма өзүн түнү бою кайтарып чарчаган досун өзүнө эч кандай коркунуч жоктугун айтып ишендирет. Эмне болмайт деп сендирет. Ал ишенет, эс алганы кетет. Кыз ошол күнү аркы дүйнөгө узап кетет. Анын оң колу муунтуп коет. Адам жашоосу түшүнүксүз сырларга бай. Тагдырды алдын ала айта албайсың. Менин көз карашымда алма жазгы сейилдөөдө чындап бактылуу болчу. Кээде биз бакытты көпкө күтөбүз, издейбиз, таппайбыз, кайра издейбиз. Анан дайыма ошондой болчудай сезилет. Бакытты издөөдөн дагы көп чарчайбыз. Ал эми алманын тагдыры мына бакыт жаныңда, ал жулунган гүлдөй соолугуча карма деп айтып тургандай. Кенин сындырып тургандай. Мында кеп ал окуянын чындап болгонунда же болбогонунда эмес, бардыганын чын экенине ишенүүгө мажбурлаганында, чыгарманын мааниси ушунда. Автордун кызды өлтүргөн оң колу жөнүндө аңгемеси терең символикалуу. Ал эми жашоодо жамандык бул биринчи кезекте адамды жана курчап турган дүйнөнү өзүн бузуучу, жок кылуучу күч. Автор бул жөнүндө адамдын бузулушу менен коомдагы бузулар жөнүндө айткан. Бұл дастархан басындағы дәрігер мен жазушы арасындағы әңгіме еді. Шынайы болған оқиғадан... Бұл дәрігер менен жазушының дастархан үстіндегі маегі болды. Мындай оқия ойлануға, жиынтық шығаруға мажбурлайды. Оң қол бұл жашоо жана өлім, жақшылық жана жамандықтың, ақ менен қараның күреші. Автор дәрігердің әңгімесін оқып күтпеген жерден мен емі бұчақ қармап тұрған оң қолыма чочуло менен қарайын дейді. Шынында да бул әңгімені оқып тұрған Анан чындап эле сиздер ушул әңгімені оқып чыккандан кийин оң колго башкача карап каласыздар. Ізгілік пен сулуулук. Жакшылык менен жамандыктын бүтпөгөн күрөшүндө сүйүү жана чынчылдык жеңиши керек. Автор бул тууралуу түз айтпайт. Анан окурмандар өзү жыйынтык чыгарышы керек. Бүгүн биз Төлөн Абдиковдун чыгармачылыгы, адамгерчилик, гумандуулук, кайрымдуулук сыяктуу маанилүү сапаттарды бизге жеткиргиси келген жазуучулук чеберчилиги жөнүндө айтып бердик. Бул мыкты жазуучуну дагы тереңден түшүнүү үчүн парасат майданы китебин окуп чыгыңыздар.